15 апрельде Кыргыз Түрк Манас университетинде биринчи университеттик көчө ифтары өткөрүлдү. Кыргызстанда жана университетте биринчи жолу уюштурулган көчө ифтарына 1500'ден ашык адам келди. Көчөдөгү ооз ачаардын башында Куран окулуп, көркөм өнөр факультетинин музыка бөлүмүнүн студентинин суфи музыкалык концерти менен коштолду. Иш-чарага Түркия Республикасынын Бишкектеги элчиси Ахмет Садык Доган, ректор, профессор Алпасын Жайлан, Жогорку Кеңештин депутаттары, дипломаттар жана студенттер катышты. Ректорубуз студенттерибиз менен биргеликте абдан жакшы даярдык көрүшүптүр. Катышкандыктардын бардыгында толкундануу менен катар сонун маанай болду, деди элчи Ахмет Садык Доган. Ал эми депутаттар өзүнүн заманбап билим берүү системасы менен жаштарды мыкты тарбиялап келе жаткан Кыргыз Түрк Манас университети дагы бир жолу өзүнүн жаңычыл тарабынан көрсөткөнүн, мындай ифтар программасынын Кыргызстандагы университетинде биринчи жолу уюштурулуп жаткандыгын белгилешти.